саламатсызбы, алгач өзүңүз тууралуу тааныштыра кетсеңиз. Саламатсыздар, мен Нарын райондук мамлекеттик администрациясынын башчысы, акимдин орун басары Орозгазиева Нара Жээнбековна. Ага, чоң рахмат, таанышканыма өтө кубанычтамын. Ал эми айта кетсеңиз, сиздин буга чейин ушул Кыргызстан улуттук кыздар федерациясы тууралуу маалыматыңыз бар беле? Ооба, маалыматым бар болчу. Буга чейин дагы ошо биздин райондун аймагындагы мектептерде ушундай иш чараларды байма бай өткөрүп келишет. Ушу 11-октябрь күнү анан мына бүгүн дагы ушу өзүңүздөр күбө болгондой ушу Нарын районунун эмгек дала айыл аймагындагы Керимбай уулу Сарыбай атындагы орто мектепте да ушу кыздар арасында ушундай кыздардын эл аралык күнүнө карата ушундай иш чара өткөрүлдү. Бүгүнкү иш чара абдан баягы жогорку деңгээлде кыздардын арасында баягы болгон стереотиптерди жоготуу максатында өткөрүлдү. Чындыгында баягы коомдо кыздардын ролу жогору турат. Чындыгында кыздардын айымдардын арты менен баягы ааламды бир колу менен терметет деп айтсак болот. Ага, чоң рахмат. Ал эми алдыга койгон пландарыңыз тууралуу бөлүшө кетсеңиз. Алдыга койгон пландарыбыз ушу мен ушу райондун социалдык тармагын тейлеген катары мектеп окуучулары менен байма бай иш чараларды өткөрүп келебиз. Андан тышкары ушу кыздар арасында балдар арасында дагы ушу дебаттарды да өткөрүп келебиз. Анан бүгүн да жакшы баягы идеялар ойлор келип атат. Негизинен баягы 12-декабрь улуттук адабият күнүнө дагы ошо биздин окуучулардын арасында ыр жазган окуучуларга ушундай бир сынактарды өткөрүп жүрөбүз да. Анан быйылкы жылга болсо баягы президентибиздин улуттук нарк боюнча да жарлыгына кол коюлду. Ошо улуттук нарк боюнча дагы биз ушу иш чара планыбызды бекитип алдык. Ошо иш чара пландын ичинде дагы ушу кыргыздын нарктуулугун даңазалаган ушу иш чараларды өткөрөбүз деп турабыз. Ага, чоң рахмат. Кыргызстан улуттук кыздар федерациясы сиздер менен дагы көптөгөн иштерди алып барабыз деген ойдомун. Таанышканыма кубанычтамын. Чоң рахмат, мен дагы ушу бүгүн ушу биздин айылдан ушу сиздер менен таанышатканыма кубанычтамын. Сиздердин ошо иштериңиздерге ийгиликтерди каалайм. Ар дайым бар болуңуздар. Көп көп ийгиликтерге, бийик бийик максаттарга жете бериңиздер. Ага, чоң рахмат.